10 эсептеп коесуздар. Макул. Стоять, это ограбление! Сразу эле ошентип айтпайсыңбы, маска да кийип алыпсың, коронавирус экен деп жүрөктүн баары түшүп калды. Маскаңды чечип эле келбейсиң. Ала бер, эмне, акча керекпи же продукт алат белең? Ундар керек болуп атат. Ала бер баарын. Ала берем, байке, рахмат. Ала бер. Жүрөктүн баары түшүп калды. Ограбление көрсөт. Рахмат, байке. Мейли, мейли. Ой, эмкиде маска келбей эле пистолетиң менен келсең, жүрөктүн баарын түшүрбөй. Болду ушул эле. Келиңиз. Сенсиң менин торгоюм, суук көздөн коргоюн, ашык болдум жаныңда, калпы болсо оңбоюн. Сенсиң менин торгоюм, гүлдөй болуп солбоюн, ысыгыңа. Ай, Бакубай, жанагы такай жанында жүргөн сөлдөйгөн жигит бар го. Жеңиш. Жеңиш, ошону кинодон менин Мимоза кызым көрүп алып, аябай жактырып, алам деп курапты. Алам деген, тием деп курапты. О, сүйлөшпөйлүбү? Жо, эми мен деген Жеңиштин атасы эмесмин да, байке. Анан эмне, апасысыңбы? Тамаша. Өзү менен эле сүйлөшпөйлүкпү, Жеңиш? Ооба. Кандай үчүн? Ай, мен могу кызым сүрөтүн көрчү. Жакса. Байке, бул кызбы? Ой, кыз болсо бул кечкисин эч качан эшикке чыгарган эмес. Жок, анысы айткан жокмун, метрикасы боюнча. Негизи эркек. А, ооба, кыз. Болбойт го дейм, байке, менин эки балам бар, аялым бар. Бакпа, сен үйлөнбөсүңбү? Болбойт, Мимоза. Ой, Мимоза сени так эле карабайт. Түгел кемпирим Майраш экөө возрасттын бир болобу дейм да. Байке, кечип кой. Анда мындай кылла, «Супер кудулар» киносун көргүлө, экөө жакшы шашпай сүйлөшөбүз. Кийинкисин кымбат болот, айтып коеюн. Бир ойлонуп көрбөйсүзбү? Э, бай, жоголчу экөөбүз. Пайдасы жок. В смысле пайдасы жок? Жашоодо кулдук да. Жашоого кереги жок да. Пайдасы жок. Болбойт, жөн эле убакыт кетирип атасың. Бар болду, бирок кылдык го, жашоодо пайдасы тийбейт мунун. Жөн эле убакыт. Брат, ол точно жашоодо жардам бербейт, эркек убара болбой эле болот. Брат, точно жашоодо кереги жок. Кылдык го. Келсең? Э, брат, брат, кой. Брат. Азыр пайдасын көргөзөм. Келсең? Эх, жашоо кандай оор келет. А кээ бирөөнө керемет. Эрмек менен Бекзада жыргап жүрөт Дубайда. Сүрөттөрү чиркин, чыгат кайра-кайра. Деги качан барабыз биз деле? Жумушта эле жүрөсүң тим эле. Анын Aviasales'тен монтип алды. Мага карызын бербей кетип калды, досторунун баарын азапка салды. Анда мени апамдарга алып барып келчи. Деги бир отуруп чай ичеличи. Макул, алып барып келем. Мен сага сөз берем. Өзүң айттың сөз берип. Апамдар жүрөт Египетте. Биз да баралы ошол жака. Гулять этип. Жакшы айттың берилип. Өз күйөөңдү лахабайт этип. Жаным, келе жаткан 8 март майрамы менен чын жүрөгүмөн куттуктайм. Бул подарка сага. Эмне болду экен? Эмне бул? Подгузники да Mommy Baby деген. Мен эмне кылайын муну? Мен кийейинби? Сага эмес, балага кийгизесиң да. А менин подаркам гана? Бул деген Mommy Baby деген подгузники да. Муну балага кийгизсең, таң аткыча бала ойгонбойт, купкургак жатат. Мен сага таттуу уйку подарок этип атпайм. Баарынан таттуу уйку да, жаным. Жүр эле, кеттик. Рахмат. Эй, жан. Иә. Бала түнү менен ойгонгон жок, өлө уктабадыбы? Мен да өлө сонун уктадым. Мен туулган күнүмөчү ушундай Mommy Baby деген эме подгузниктен экини алып келип бер, макулбу? Кааласаң үч тап келип берем, айтпадым беле сонун деп. Жаным десе, рахмат. Өзүм да кийип алсамбы, чүтө жакшы уктай албай атам. Мындай эртең менен турганда тамакты ысытып, нормальный узатып, Үйгө келгенде үйлөрдү чачык пачык кылбай, жыйнап, кичине тияк биякты карабайсыңбы, э, аялдай болуп, э? Мен тиякта күндө иштеп жүрөм, үйгө келесиң, үйгө келсең момундай. Э, кичине эме, э, мени карачы, мен сен менен сүйлөшүп атам, түшүнүп атасыңбы? Э, тамагыңды жаз, э, тамакка деген туз салат, туз салып жасайт тамакты. Жедим, тузу жок, эмне деген тамак, э? Я. Рахмат, жан, сонун подарок болду. Жакты? Өлө жакты, өлө жеңилдеп калдым кадимкидей. Рахмат, чоң рахмат. Эмес. Сен дагы 8-мартта ушинтип эме кыйкырып ал, э? А бирок биздики күндө эле 8-марттай го. Хамза. Абылдыда шок болуп, аболом болуп болуп, абыл болсо жок болуп, кыргыздын жигиттери. Пока. Багдөлетик. Оу, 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 мимозочка. Оу. Бирок свадьбадан кийин обязательно, э, унутуп калба. Жок, кантип. Жакшы жат, мимозочка. Азыр мен бухать этем, жатпайм. А, жакшы бухать эткиле, э? Желание болсо эт. Забирай меня скорей, увози за 100 морей.